Салам достор, кандайсыздар? Сиздер менен мен Дариха Хасанова. Дагы бир аябай сонун проект жөнүндө тааныштырып кетейин деп атам. Бул жерде дагы бекер сонун $10 көп акча иштесек болот экен. Барыңыздарга сунуштайм. Кандай кылып катталышты? Азыр мен сиздерге башынан баштап көрсөтүп берүүгө аракет кылам. Анда кеттик. Бул ссылка менен киребиз. Мен Telegram каналымда болот. Мен Telegram каналымы описанияга таштайм. Жана комментарийде болот. Андан кийин бул Enter дегенди басабыз. Басабыз дагы мына бул жердеги азыр көрсөтөйүн. Мына бул жерде 93 деп турат. Ошону бассаңыздар үстүнө. Эгер сиздерге Кыргызстан болсо мындай түшөсүздөр. Дагы Кыргызстанды тандайсыздар. Мынакей достор, Кыргызстанды тандасаңыздар 996 менен Кыргызстандын номерин жазсаңыздар болот. Мен Россияда болгон үчүн мен Россияны тандаймын. Себеби менин номерим Россияныкы. Анан мен Россияны тандайм. Сиздер Кыргызстанды тандайсыздар. Бул жерге мен номеримди жазамын. Азыр кечиресиздер. Тогуз жүз токсон алты 764 79 75 деп мен өзүм номерим жазам. Бул жерге эмайлым жазышым керек. nurbekkamchibekov@gmail.com деп жазамын. Бул жерге тийбейсиздер. Бул жер ушул бойдон калат. Бул жерге болсо пароль түзөбүз. Пароль жазабыз. Нурсултан 94. Нурсултан 94. Ушинтип бир паролду жазып койсоңуздар болот. Андан кийин биз send SMS дегенди басабыз. Биз SMS-ти күтүп көрөбүз. Эгер SMS келбесе, биз мен бул жака жазып коем, достор. Мынакей. Биз ушул адамга жазышыбыз керек. Биз ушул адамга жазышыбыз керек. Буга кандай кылып жазабыз? Көрсөтөм. Код деп эле жазып коюңуздар. Бул уже жанадан чыгып кеткен окшойт. Код деп жазып койсоңуздар, сиздерге код жөнөтөт. Ошону бул жерге жазасыздар. Эгерде өзүңүздөргө код келсе, сиздер ошол кодду жазып койсоңуздар болот. Эгер код келбесе, ушул жака жазасыздар. Анан азыр дальше көрсөтүп берем. Сиздерге код жөнөтөт. Ушинтип жазып жөнөтсөздөр код жөнөтөт. Анан код жөнөткөндөн кийин сиздер автоматически жана код жазган жерге жазсаңыздар, ошол кодду анан кирип кетет. Киргенден кийин биздин биринчи кыла турган ишибиз мына товар дегенде мына ылдыйында турат, бизге $100 бонус берет. Мынакей $100 бонус берет. Анан биз болсо биздин $100 бонусубуз бар. Биз ошол бонус менен биздин жете турган бул жерге кирип получить заказ дегенди басабыз дагы. Анан кийин 12 жолу товар алабыз. Получить заказды басып эле товар ала беребиз. Күнүгө 12 жолу алабыз. Бизге түшкөн пайда $1.93 болот экен. Ошол пайданы алып отуруп, ушул жердеги пайдаңыздар $10 болгондо чыгарып алсаңыздар болот. Бунун үчүн биз 7 күн күтүшүбүз керек экен. Бул албетте бекер. Буну аткарып кое бериңиздер. Бул чыгарып алгандар болуп атат. Азыр мен сиздерге баягы ишеничтүү болуш үчүн көрсөтөйүн.
Мынакей достор, $24. 1400 болот болуш керек. Канча болуп калат? Азыр доллар канчадан болуп атат? 1,5 миң деп коелук сомго. 1,5 миң сом ушу 5 вложение иштеп алсак болот. Баарыңыздарга сунуштайм. Бул аябай сонун, бекер берип атканда иштеп калалы. Ушул жерден товар алганда оңой эле алабыз. Мен азыр видео тартайын десем, мен уже товар алып бүткөм, ошон үчүн товар ала албай атам достор. Ушул жерди эле басып, получить заказ деген жерди басып, анан кийин ала берсеңиздер болот. Мен бүгүн алып койгон үчүн ушундай болуп атат. Ушундай кылып алабыз достор. Анан биздин бул жердегибиз Кудайым буйрса 7 күндөн кийин $14-15 болуп калат. Ошону бекер чыгарып алуу мүмкүнчүлүгүбүз бар. Бул жердеги май деген жерди басабыз дагы. Сиздерге английский болуп калса, мына бул жердеги 1, 2, 3, үчүнчү язык деген жерге кирип, өзүңүздөрдүн түшүнүктүү русский язык кылып алсаңыздар болот. Анан акча чыгарууда мына привязка адрес деген жерге, мына ТРС-20 сетинде турган адресиңиздерди коюп чыгарып алсаңыздар болот. Эгерде бул кантип чыгарабыз десеңиздер, мен бул жөнүндө дагы Кудайым буйрса 7 күндөн кийин видео тартам. Ошондо чогуу чыгарып алабыз. Ага чейин күнүнө 5 мүнөт убакыт бөлүп ушуну алып коюшуңуздарды сунуштайт элем. Бул аябай сонун мүмкүнчүлүк. Баарыңыздарга жакшы акчаларды иштеп алышыңыздарды каалайм. Негизи эле интернеттен акча тапса болот. Анын үчүн кичине аракет кылып коюшубуз керек. Ушундай жаңы проекттер чыкканда сиздерге сунуштап турууга аракет кылам. 7 күндөн кийин дагы видеону чыгаруу жолун чыгарганча жакшы калыңыздар, жакшы туруңуздар. Баарыңыздарга жагымдуу маанай каалайм. Элибизде тынччылык болсун. Жакшы калыңыздар.